Эми бул жерде бир аз элди сыйлап жакшыраак сүйлөшпөйлүбү? Кекиликсиңби? Мен депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсың, мен эмне бычырып жедим? Ким сени бычырып жейм деп атат? Мен жөнүндө сөз болгон жок. Жер суу боюнча сөз болуп атат. Жер суу боюнча сөз болуп атса, мен жооп берип атам. 5 жолу сурадыңыз. 5 жолу жооп. Мен кандай экенмин? Так. Мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет, сизди кандай экениңиз. Ким экениңизди да билет. Эл жакшы билет, сизди дагы жакшы. Сизди дагы жакшы билет. Вот именно мени жакшы билет. Ошол үчүн мен ушул жерде турам. Болду. Токтот көрсөтүп, эмнени көрсөтүп, эмне болдусу мен оокат. Болду, токтоткула. Сөз жок. Эмне убакыт көрсөтүп деген? Камчыбек Кыдыршаевич. Эмне убакыт көрсөтүп деген? Болду, болду, токтоткула. Токтоткула сөзүн.